Мына заказ менен карышкырлардын кожнойго келдик, кожнойго блинкасы менен. Күтүп атабыз. Пока что бүт размерлери бар. Заказ десеңиздер да болот. Мехтерин көрдүңүздөрбү, аябай сонун. 50-ден 58-ге чейин размерлер. 48-ден 58-ге чейин. 48-ден 58-ге чейин. Сетте прессованная кожа, ичи дубленка. Прессованная кожа, ичи дубленка. Заказ десеңиздер болот. Бардыктарга аттап алабыз. Жаңы келди. Кыргызстандын акы жерине акысыз жетип келдиңер бар. Ушул мурун замыштары чыкса азыр ушу. Кожный менен диет элек дегендер үчүн мынакей келди. Бүт размерлери бар в наличии. Пока что все размеры в наличии. Ценалары болсо бул аркылуу деле замыш өкөмдүктүн баасы бирдей эле 15-16 миң сомдон жогору. Туганда баалары өкөмдүктү бирдей. Мынакей карасаңыздар мехтер аябай сомдор келди. Замши жеңил дейсиң замыштары. Бул норка жакасы мужской дубленкалар эң мыктылары ушулар. Заказ кылсаңыздар болот. Размери дагы биздин каналга катталуучуларга дагы арзан баадагы отправкаларды кылып атабыз. Суроолор болсо комментарий жазып WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар болот. Эмесе көрүшкөнчө туугандар. Окей, мехтерин көрүңүздөр, аябай сонун мехтер. Сүйгү коюңузчу дагы. Волк. Иттер вообще жаныңа жолобойт. Волк көргөндө. Иттер башта жаныңарга жолобойт деп атышат. Любой из них качат.